21 январ күнү таңга жуук саат 4:00 чамасында Базар Коргон районундагы Базар Коргон айылынын тургунунун үйүнө белгисиз эки адам бет кап кийип кирген. Алар үйдөгү 56 жаштагы аялды 29 жаштагы кызы менен кошо колу бутун байлап, ооздорун чаптап акча доолашкан. Аял 4500 сом акчасын берген. Ага ыраазы болбогон бет капчандар үйдүн ичин чачып, кымбат баалуу жасалга буюмдарын алып качып кетишкен. Учурда Базар Коргон райондук милициясы бул иш боюнча иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Милициянын маалыматы боюнча жабырлануучулар денесинен жаракат алышкан эмес жана дарыгерге кайрылышкан жок. Каракчылык кылгандар изделүүдө. Алар болжол менен 20-25 жаштагы Азия тулутундагы эркек кишилер болгон.